Эң жогорку коэффициенттер, ылдам төлөмдөр жана миллиондогон утуштар OneXBet'те. Описаниядагы ссылка аркылуу кирип, өз утушка ээ болуңуз. Ссылка описанияда. Жана ошондой эле приложенияны смартфонуңузга көчүрүп, ал жактан ВКонтакте, Одноклассник, Google+ аркылуу регистрация болуп, ойносоңуздар болот. Ыңгайлуу жана бат оюнчуларга асы урмат. Урматтуу мекендештерим, кыргыз тили мамлекеттик тил деген статуска ээ болгонуна быйыл 30 жыл толду. Сиздерди ушул маанилүү окуя менен чын дилимден куттуктайм. 30 жылдан бери кыргыз тили бир кыйла өнүктү, өстү, байыды. Бирок баардык улуттарга орток тил болуп, жашоо практикасына кирелек. Кылымдарды карыткан кыргыз тили коомдоздун тарыхый ордун кайрадан ээледи деп айтууга эртелик кылат. Алдыда кыргыз тилин сактап, өнүктүрүп, өлкөдөгү баардык этностор үчүн орток тил кылуу максатында аткара турган милдеттер арбын. Мамлекеттин негизги символу, улуттун нукура байлыгы катары кыргыз тилинин мындан ары кадыр баркын өнүктүрүү, коомдун баардык чөйрөлөрүндө өзгөчө башкаруу системасында кеңири колдонуу абзел. Илим, билим, маданий жана экономика тармагында мамлекеттик тилди терең киргизүү негизги милдетибиз. Жаштарыбыз, балдарыбыз мамлекеттик тилде сүйлөп, жазып, ой жүгүрткөндө гана тилибиз сакталат, кийинки урпактарга жетет. Өлкөбүз билимдүү, эне тили менен катар бир нече чет тилдерде сүйлөй алган кесипкөй жаштарга муктаж. Жаңы технологиялардын өнүгүшү менен илимде жана билимде жаңы мейкиндиктер пайда болду. Биз өз тилибизди азыркы заман талабы менен айкалыштырат билүүгө милдеттүүбүз. Кадырман мекендештерим, залкар ойчул улуу жердешибиз Чыңгыз Айтматов тил ар бир элдин каны, жаны, улуттун автопортрети деген. Ата бабаларыбыз сөзгө өзгөчө маани беришкен. Ар бир сөздү кыштай кынап, тоодой сепил куруп, бизге мурас кылышты. Дүйнөдө теңдеш жок көркөм дөөлөттү, манас эпосун жараткан кыргыз тили жаңы муундун жан дүйнөсүн жаңыртып, улуттун улуу руханий байлыгына жеткирет. Эне тилибизди кастарлап, барктап баалайлы. Мамлекеттик тилибиздин келечеги кең, элибиздин маанайы жарык болсун. Кыргызстаныбызды жараткан Кудай колдосун.